Кутмандуу кечиңиздер менен эфирде Нур Ньюс маалымат программасы, студияда Арзымат Аланов. Саламатсыздарбы, бүгүнкү чалышта. Мухаммедкалы Аблыгазиев атайын түзүлгөн схемалар аркылуу сыртка чыгарылып кеткен 700 миллион АКШ доллары бюджеттен уурдалган каражат эмес экенин парламентте билдирди. Ош шаардык соту Баткен облусунун мурдагы прокурору Анарбай Мамажакыповдун өлүмүнө айыпталган Мелис Калыковду өмүрүнүн аягына чейин абакка кести. Ал эми Жогорку Кеңештин экс-депутаты Дамирбек Асылбек уулу жазасын Кыргызстандын Молдовановка айылындагы номер 27 абакта өтөй турганы белгилүү болду. Мамлекеттик чек-ара кызматындагы коррупцияны айтып чыккан офицер Талгат Алановдун аракетине аскер прокуратурасы укуктук баа берет. Ош шаарынын жарандык актыларды каттоо кызматына нааразычылык күчөдө. Анда тиешелүү документтерди алуу үчүн узун кезекке туруп, айлап убакыт коротконун айтып даттанышууда. Бүгүн Бишкекке жамааттык коопсуздук келишим уюмунун кезектеги сессиясы болуп өттү. Анда 15 документке кол коюлду. Коомчулукта резонанс жараткан журналисттик иликтөө боюнча өкмөт башчы үн катты. Мухаммедкалы Аблыгазиев бажы тармагындагы коррупция тууралуу пикирин парламентте бюджет боюнча мыйзам долбоору каралып жаткан учурда айтты. Премьер-министр 2012-2017 жылдар аралыгында атайын түзүлгөн схемалар аркылуу сыртка чыгарылып кеткен 700 миллион АКШ доллары бюджеттен уурдалган каражат эмес деп билдирди. Ал ишкердикке тиешелүү учурда мамлекеттик деңгээлде иликтөө жүрүп жатат. Бүгүн парламент 2019 жылдагы республикалык бюджеттин аткарылышын 2020-2022 жылга чейинки бюджеттин болжолун, ошондой эле өткөн жылдын бюджетинин аткарылышын талкуулады. Анда өкмөт башчы Мухаммедкалы Аблыгазиев келерки жылдардын планы менен тааныштырып, казынадагы тартыштыкты азайтуу саясаты күчөтүлөрүн белгиледи. Ошондой эле быйылдагы бюджет социалдык багытта түзүлгөнүн айтып, андан үнөмдөлгөн каражаттар өнүгүүгө жумшаларын кошумчалады. Биздин максат жарандарыбыздын жашоосун жакшыртуу. Эң биринчи маселе экономиканы санариптештирүү. Анын ичинде салыктык жана бажы процедураларын фискалдаштыруу. 2020 жыл салык системасында бурулуш жылдардан болот деп ойлойм. Бул көмүскө экономиканын үлүшүн кыскартууга мүмкүндүк берет. Өкмөт башчынын айтымында 1 январдан тартып күйүүчү, майлоочу майлардын контрабандалык жол менен ташылып келүүсүнө бөгөт коюлат. Ал үчүн өлкөдөгү 975 май куюучу жайлар толугу менен электрондоштурулат. Ал эми 1 июлдан тартып алкоголдук ичимдиктер менен дары-дармектерди сатуу санариптештирилет. Мындан тышкары бажыдагы чек-ара постторунда электрондук кызматы ишке киргени турат. Премьер-министр бул аракеттер аталган тармактагы коррупцияга бөгөт коет деп эсептейт. Учурда коомчулукта жана 700 миллион доллар боюнча сөз болуп атат. Бул боюнча да биз өзүбүздүн оюбузду айтышыбыз керек. Талкуу жүрүп атат. Мен ачык айкындык экономикадагы көмүскөгө каршы күрөшүү боюнча жарандарыбыздын демилгелерин колдойбуз, өкмөт. Бул боюнча азыр иликтөөчү топ да түзүлдү. Иликтөөчү топко мен да чакырып кетер элем. Кызыктар, жарандар бардыгы катышса. Фактылардын баарын изилдеп чыкканга мына президентибиз болуп бардыгыбыз чогулуш өтүп, ошол жерде тапшырма бердик. Ачык айкын эл көрө турган процедураларды ошол жерде кылабыз. Ким эмнеге жооп бериш керек? Мен ойлойм, бул дагы биздин өзүбүздүн экономикабызга оң таасирин тийгизет деп ойлоймун. Ошондой эле Аблыгазиев коомчулукта резонанс жараткан 700 миллион доллар туурасында дагы оюн айтты. Ал өткөн жылы Кыргызстандан башка өлкөлөргө банк аркылуу 90 миллиард доллар, ал эми бул жылдын 6 айында эле 48,3 миллиард доллар которулганын, журналисттик иликтөөдө айтылган 700 миллион доллар бюджеттин акчасы эмес экенин билдирди. Мына акыркы күндөрү мына элибизди дүрбөлөңгө салып, азаттыктын иликтөөсү боюнча 700 миллион доллар боюнча. Сиз так айтыңыз, өкмөт так айта албай атасыздар. Бул 700 миллион доллар биз кимге тиешелүү акча? Мамлекеттикиби же таможнядан уурдалганбы же башкалардыкы? Ушуну так айтып коюңуздарчы. Бул мамлекетке эшеси барбы, жокпу ушул акча? Табылдык Апарович, муну кимдин акчасы деп азыр эч ким так айта албай атабыз. Ошон үчүн азыр иликтөө следственный топ иштеп атат. Анан депутаттык комиссияда ошого чыксын. Мына азыр биз мамлекетке тиешеси барбы, жокпу? Ошону эле айтыңызчы сиз. Өзү айтып атат, жана мамлекетке тиешеси жок болсо жок деп эле айтып коюңуздар да, элди дүрбөлөңгө салып. Эл ойлоп атат, мамлекеттин акчасы уурдалып чыгып кетип атат. Жок, бул бюджеттен эмес. Ошону айтыңыз. Бул бюджеттен эмес, бул бизнестин өзүнүн алакасында болуп аткан мамиле.
Бир катар депутаттар аткаруу бийлигин эл арасындагы көйгөйлүү маселелерге, анын ичинде экологияга көңүл бурууга чакырды. Айтымдарында быйылкы бюджеттин эсебинен экологияны коргоого, Бишкекти каптаган кара тумандан арылтууга акча каражат бөлүнгөн эмес. Экология боюнча 900 миллион сом каралган, көбүнчө эмгек акы. Бирок Бишкектеги мына биз көрүп атабыз, экологиялык катастрофага биз баратабыз. Ушул боюнча бюджеттен кандай чаралар болот? Бюджеттен акча көрсөтүлгөн эмес да. Мүмкүн биз түнкү сааттык тарифтерди субсидирование кылабызбы, Монголиядай, башка өлкөлөрдөй? Бишкек шаарында мынакей бүгүнкү күнү 400 миңден ашык автотранспорт жүрүп атат. Күнү 3 миңден ашык микроавтобус чыгат. 28 котельный көмүр менен жагылат. Ушуга байланыштуу нерселер боюнча шаардын тегереги бүт бар конуштар аларда көмүр менен жагат. Эми чечүү максаты газификация кылыш керек. Анан кийин бул бизде лимит бар, электроэнергия пайдалануу боюнча 700 киловатт деген. Ушуну кичине көбөйтүп берсек, ушу жакшы жардам берет беле, абанын тазаланышына деген ой максаттар бар. Азыр мен ниеттерди угуп атам да, өкмөттүн позиция так жок. 20-жылда анда экологиялык абалы терс болот. Премьер-министрдин билдиришинче 2019 жылы 120 миң мугалимдин айлык акысы көбөйгөн. Мугалимдердин айлыгы алардын иш тажрыйбасына жараша кошулган. Мындан тышкары өткөн айдан баштап пенсионерлердин пенсиясы дагы көтөрүлгөн. Айта кетсек, бүгүн жогорку кеңеш экинчи окууда бюджет боюнча 5 долбоорду бир учурда карады. Анда айрыкча салык чогултуу жаатында сындар айтылды. Анархан Алтымышев, Равшан Тойчиев, Нурньюз, Бишкек. Ош шаардык соту Баткен облусунун мурдагы прокурору Анарбай Мамажакыповдун өлүмүнө айыпталган 40 жаштагы Мелис Калыковду өмүрүнүн аягына чейин абакка кести. Чечим кечээ 27 ноябрда чыккан. Айта кетсек, Баткен облусунун мурдагы прокурору Анарбай Мамажакыпов 2018 жылы 17 ноябрда киши колдуу болгон. Анын сөөгү Баткенде тоо арасынан табылган. Окуя боюнча ошол учурдагы кылмыш жаза кодексинин киши өлтүрүү беренеси менен иш козголгон. Кылмышка шектүү катары Баткен облустук капиталдык курулуш башкармалыгынын ошол кездеги башчысы Мелис Калыков кармалып, Ош шаарындагы тергөө абагына киргизилген. Ал өзүнө коюлган айыптарды мойнуна албай келген. Жогорку кеңештин экс-депутаты Дамирбек Асылбек уулу жазасын Кыргызстандын Молдавановка айылындагы номер 27 абакта өтөйт. Бул туурасында жаза аткаруу боюнча мамлекеттик кызматтан билдиришти. Ал эми анын Казакстандан экстрадиция болгон эки шериги Петровка айылындагы номер 8 абакка жайгаштырылган. 2018 жылдын 15-16 февралында Казакстандын улуттук коопсуздук комитети коррупцияга каршы күрөшүү улуттук бюросу менен биргеликте атайын операция жүргүзгөн. Натыйжада бажы постторунда иштеген уюшкан кылмыштуу топтун 8 мүчөсү жок кылынган. Ал эми колго түшүлгөндөрдүн арасында жогорку кеңештин депутаты Дамирбек Асылбек уулу болгону айтылган. Ага Казакстандын кылмыш жаза кодексинин 264 улуттар аралык кылмыштуу топ түзүү жана 234 беренеси экономикалык хаткезчилик боюнча кылмыш иши козголгон. 2019 жылы 24 апрелде Алматы шаарынын адистештирилген райондор аралык соту Асылбек уулун 10 жылга эркинен ажыраткан. Ал эми ушул жылдын 19 ноябрында кармалган 3 кыргызстандык Казакстандан мекенине экстрадиция кылынган. Мамлекеттик чегара кызматы бул тармактагы коррупция боюнча даттанган кызматкер Талгат Алановдун аракетине укуктук баа берүү үчүн анын айткандарын аскер прокуратурасына жөнөтөөрүн маалымдады. Чегара кызматынын маалымдашынча, Талгат Аланов өзү учурда кызматкер болгондуктан куралдуу күчтөрдүн ички кызматынын уставын бузду. Устав боюнча Аланов алгач чегара кызматындагы мыйзамсыз иштерди жетекчиликке же башка укук коргоо органдарына айтып кайрылыш керек болчу. Чегара кызматы Аланов айткан маалымат чындыкка дал келбей турганын билдирди. Айта кетсек, кечээ 27 ноябрда Ош облусу боюнча чегара башкармалыгынын чегарага көзөмөл уюштуруу бөлүмүнүн улук офицери Аланов журналисттерге атайын маек куруп, достук чегара көзөмөл өткөрүү бекетиндеги акча топтоо фактыларын мисал келтирген. Ал мамлекеттик чегара кызматынын башында тургандар кошуна мамлекеттер менен чектеш аймактардагы көзөмөл өткөрмө бекеттеринде иштеген кызматкерлерден үлүш алып турарын, түзүмдүн ичинде жазылбаган мыйзамдар бар экенин айтып, кызмат орундары акчага сатылат деп билдирген. Бул билдирүүдөн кийин эле мамлекеттик чегара кызматынын аймактык башкармалыгынын кызматкерлери да басма сөз жыйынын өткөрүп, Алановдун дооматтарын четке кагышкан.
Ош шаарынын жарандык актыларды каттоо кызматынан нараазычылык күчөдү. Анда тиешелүү документтерди алуу үчүн узун кезекке туруп, айлап убакыт коротконун айтып даттанышууда. Аймактарды өнүктүрүү жана санариптештирүү жылында бул тармакта эч кандай аракеттер жоктугун ага кайрылгандар айтышууда. Анда эски система менен тактама кагаздарын алып келүүгө убакыт коротуп жаткандар арбын. Теманы Даткаш абдан баяндайт. Бул жай Ош шаарындагы жарандык актыларды каттоо бөлүмү. Ага тийиштүү маселелер менен кайрылган жарандардын айрымдары айылап, жумуштары бүтпөгөнүн айтып даттанышууда. Мындан тышкары биз келген учурда сааттап кезек күтүп олтургандар ортосунда пикир келишпестиктер орун алганына күбө болдук. Siz жұмысыңызды кылып, мен сізге ештеңеден жалым жоқ. Жетекші болсаңыз қалайсыз? Endi bu yerda bir jicha bo'lsa ham odamgarchilik bo'lishi kerak. Buning uchun polis qo'yami? Бул жерде бир аз болсо да адамгерчилик болушу керек. Бул жер талабы же ишканабы. Бир адамды тапсаң, экинчисин таппайсың. Адам кайрылганда сый-урмат болушу керек да. Талаага келгенде эле баары мекеме ичинде чуркап жүрө беришет. Ар күнү келип кезек күтөм. Кыйналып кеттим. Odamda bu yerga kirgandan keyin уважение bo'lishi kerak bir-biriga sal, to'g'rimi? Bir-birini hurmat izzat qilish kerak. Polis qo'yga kelganda ele hammasi u odam bu yoqqa yugurib yuraversa, buni ichiga kirib oladi. Жарандык актылар маселесине байланыштуу бул жайга күнүнө жүздөгөн адамдар кайрылат. Бирок кызмат көрсөтүүлөргө тургундар жакшы баа беришпейт. Сапаттуу тейлөөнү бул жерди башкарып олтурган жетекчиликтин өзүнөн баштоосу керек деген ойдо турушат. Мен бул жака ушу документ аркылуу келгем. Документтер бүтүрөйүн деп. Анан бул жерге келип, кирип эле документтер анысы ал жака бар, бул жака бар дегенден жетекчиликке келгем түз эле. Кирсем, кирип саламатсызбы дедим. Ал эже бул жерде бем кандай көнүп калган. Салам дагы алган жок. Мынтип карап эле не болду деп эле ошентип кайрылган. Анан бул жерде 5-6 кабинет болсо, экөөсү, үчөөсү жакшы тейледи. Калгандары ошол мурунку эски бойдон эле калып тур азыр. Мисалы 2019-жылы президентибиз айткан Сооронбай Шарипович, санариптештирүү жылы деп. Ага толугу менен мына жылдын акыры болду өтүш керек буларчы. Булар дагы деле өткөн жок. Мисалы азыр мен кирип тапшырсам, Кара Суга барып справка алып келесиң, тиге бул дегенден мен санарип өткөн жоксуңарбы? Электронный жөнөтүңүз, алттан жооп келет деп айтсам, анан мен ал жака бар деп айткан жок да. Сөз болгон мекеменин жетекчилиги жогоруда айтылган кемчилдиктерди моюндагысы келген жок. Тескерисинче кайрылган жарандар документ иштерине так болбой, өз иштерин өздөрү артка тартып жатат деп билдирди. Ошондой эле кайрылуучулардын көптүгү да көйгөй жаратканын кошумчалады. Мен жетекчи катары көңүл бурам. Сиздерди азыр мен чыкканда эле сыртка чыгып жүрдүм го, ар бир кимге маалымат берип атпадымбы кыздарга чыгыпчы. Мен силерди көрбөдүм, анан сен сурадым го, не болду, не проблема болду эле десем, туруп-туругула деп койдуңар өзүңөр. Биз чыктык, чыгып ар бирине көрдүңүз го, кызматкерлер кошо чыгып алып түшүндүрүп атты го, түшүндүрүп атыр. Ну, кийим оромайм, не болду акем, не болду десем, сен нар жака туруп тур деди го меничи. Уктуңуз го аны деле сиз. Сен нар жака туруп тур деди. Аны мен жетекчи, мен муну силерге неме алып берейин, не болду десем, сен туруп тур деп мени неме алып койду. Аны мен кайра эле болду дей албайм да. Эске сала кетсек, быйыл санариптештирүү жылына карата өлкөнүн бардык аймактарында калкты тейлөө борборлору электрондоштурулуп, сааттап кезек күтүүлөр жоюлушу керек эле. Жыл аягына чыгып баратат. Бирок Оштогу кызмат көрсөтүүлөрдүн абалына мурдагыдай эле элдердин нааразычылыгы күч бойдон калууда. Даткаш абдан Актылек Акылбек уулу, Нурньюз. Кыргызстанда жумушсуздардын саны 154 миңден ашык адамды түзөт. Бул тууралуу маалымат жыйынында Эмгек жана социалдык өнүктүрүү министри Улукбек Кочкоров билдирди. Анын айтуусунда ведомствода 100 миң адам жумушсуз деп катталган. Жыл сайын бул жарандарды ашпозчу, чач-тарач сыяктуу кесиптерге үйрөтүүгө 90 миллион сомдой акча бөлүнөт. Ошондой эле жумушсуз жарандарды коомго пайда алып келүүчү жумуштарга тартабыз, деди министр. Азыр чет элдик калалар менен тааныштырабыз. Албаниядагы жер титирөөдөн каза тапкандардын саны 25 кишиге жетти. Буга байланыштуу өлкөдө аза күтүү жарыяланды. Коррупцияга жана бийликке каршы чыккан Ирак демонстранттары Иран консулдугун өрттөп жиберишти. Америка президенти Дональд Трамп Гонконг тууралуу мыйзамга кол койду. Ушул жана башка эл аралык абалар менен кийинки материалдан таанышабыздар.
Бангладештин соту 3 жыл мурда болгон теракт үчүн айыпталган 7 кишини өмүрүнүн аягына чейин абакка кести. Күчөтүлгөн кайтарууда өткөн сотто 1 киши акталды. Айта кетсек, 2016 жылдын 1-июлунда Борбор шаар Даккада ашынган исламчыл топтун согушкерлери дипломатиялык райондо чет өлкөлүк жарандар арасында популярдуу кафеге кирип барып ок ачышкан. Кийин бир нече бомба жардырып, ондогон кишини барымтага алышкан. Бардыгы болуп, алардын колунан 22 киши өлгөн. Айыпталгандардын бардыгы Бангладеш жарандары. Албанияда болгон жер титирөөдөн каза тапкандардын саны 25 кишиге жетти. Буга байланыштуу 27 ноябрда өлкөдө аза күтүү жарыяланды. АКШнын геологиялык кызматынын маалыматына ылайык, жер титирөөнүн күчү 6,4 балга жеткен. Очогу баш кала Тирананын чыгыш батыш тарабынан 30 чакырым алыстыкта, 20 чакырым тереңдикте болду. Соңку маалыматтарда 650дөй адам жаракат алган. Учурда куткаруу жана издөө иштери уланууда. Албаниядагы экинчи чоң шаар болуп саналган Дуресте жердин силкиниши бир канча жолу кайталангандыктан адамдар чатырда жана машиналарда түнөшүүдө. Тирана, Тумания жана Дурес шаарларында бир катар имараттар, турак жай кыйрады. Үй жайсыз калгандарга чатырлар тигилди. 300 үй бүлө жабыркагандарга эшик ачып, убактылуу баш калка берди. Косоводон, Монтенегродан, Италиядан, Грециядан жана Румыниядан куткаруучулар көмөктөшкөнү келишти. АКШда жардам жөнөтөрү маалымдалды. Албания сейсмикалык кооптуу аймакта жайгашкандыктан маал-маалы менен жер силкинип турат. Коррупцияга жана бийликке каршы чыккан Ирак демонстранттары Наджаф шаарындагы Иран консулдугун басып алышып, аны өрттөп жиберүүгө үлгүрүшкөн. Бул тууралуу Рейтер агенттиги полициялардын берген маалыматына жана шаардагы башка булактарга таянып жазып чыкты. Консулдуктун кызматкерлерин окуя болгонго чейин чыгарып кетүүгө үлгүрүшкөн. Ушул окуядан кийин шаарга коменданттык саат киргизилген. Полициянын берген маалыматына караганда, өлкө боюнча баш аламандыкты токтотуу учурунда 350дөн ашуун адам курман болгон. Шафаат агенттигинин маалыматы боюнча өлкөнүн түштүк райондорунда жолдордун көпчүлүгү тосулуп, мектептер жана муниципалдык мекемелердин иши токтотулган. Гонконг эли экстрадициялоо мыйзамына киргизилген түзөтүүлөргө каршылык кылып, июнь айынын башынан бери байма-бай митингтерге чыгып келет. Мыйзамдагы түзөтүүгө ылайык Гонконг бийлиги кылмышка шектүүлөрдү Кытайга өткөрүү боюнча макулдашкан. Жалпы каршылыктан соң бийлик бул мыйзамдык документти парламенттен биротоло кайтарып алган. Ага карабастан демонстранттар нааразычылык акцияларын токтотушкан эмес. Алар Бейжиңдин саясатынан чыкпаган бийликтин отставкасын, буга чейинки калайман каршылыкта камалгандардын бошотулушун талап кылып жатышат. Гонконг полициясы демонстранттарга каршы суу бүркүп, көздөн жаш агызчу газдарды колдонуп келет. Акция уланган 5 айдын ичинде мыйзам бузду делген 4,5 миңден ашуун катышуучу кармалган. 400дөй полиция кызматкери жабыркаган, 1,5 миң адам ооруканага жаткырылган. АКШнын президенти Дональд Трамп Гонконгдогу демократия жана адам укугу тууралуу мыйзамга кол койду. Аталган мыйзам 20 ноябрда Конгресс тарабынан кабыл алынып, өкүлдөр палатасына, андан соң президент Трамптын кароосуна жөнөтүлгөн. Конгресс колдогон мыйзамга ылайык Гонконг полициясы үчүн ок атуучу куралдарды алып келүүгө тыюу салынат. Ага көздөн жаш агызчу ачуу газдар, резина октору жана электрошокерлер кирет. Ошондой эле документте Гонконгдо каршылык акциялары учурунда адам укугун бузган тиешелүү тараптарга санкция киргизүү каралган. Ал эми жергиликтүү бийлик АКШны ички маселелерге кийлигишпөөгө чакырды. Алар Гонконгдо 85 миң америкалык жаран жана бизнесмендер бар экенин, АКШнын 1344 компаниясы иш жүргүзүп жатканын белгилеп, Сенаттын кабыл алган мыйзамы кайра эле Америка жарандарына зыяны тиерин айтты. Кытайдын тышкы иштер министрлиги да АКШны ички маселелерге кийлигишпөөгө чакырды. Алар АКШ кабыл алган жаңы мыйзамдарды ачык айкын гегемондук аракет деп баалаган. Бүгүн Бишкекке жамааттык коопсуздук келишими уюмунун курамындагы мамлекеттердин башчылары келишти. Анын негизинде аларча мамлекеттик резиденциясында жамааттык коопсуздук кеңештин кезектеги сессиясы болуп өттү. Анда Кыргызстандын, Казакстандын, Орусиянын, Тажикстандын, Беларустун президенттери жана Армениянын премьер-министри алгачтар чөйрөдө, андан соң кеңейтилген форматта сүйлөшүштү. Бишкектеги саммитте эл аралык жана аймактык коопсуздук маселеси талкууланып, анын жыйынтыгы менен 15 документке кол коюлду. Анда глобалдык жана регионалдык коопсуздукту бекемдөө боюнча кызматташуу, Тажик-Ооган чек арасындагы чыңалууну азайтуу жана уюмдун алкагында алаканы жакшыртуу сыяктуу маселелер каралган. Бишкектеги жыйынды өткөрүү менен Кыргызстан уюмга төрагалык кылуу милдетин жыйынтыктады. Анын негизинде 2020 жылы Орусия төрагалык кылат.
Жамааттык коопсуздук кеңеши уюмуна мүчө мамлекеттердин башчылары өз өлкөсүнүн аскерлерин Кызыл Аянтта боло турчу жеңиш парадына катышуу идеясын колдоого алды. Бул тууралуу Жамааттык коопсуздук кеңешинин кезектеги сессиясында Россиянын президенти Владимир Путин билдирди. Ал мамлекет башчыларына ыраазычылыгын билдирип, 2020-жылы 9 майда боло турчу майрамдык иш-чарада көтөрүүнү айтты. Путин өз сөзүндө фашизмди жеңүүдөгү Советтер Союзунун элдеринин чечкиндүү ролу боюнча объективдүү маалыматтарды таратууга өзгөчө көңүл бура турганын белгиледи. Россиянын президенти андан тышкары жакында эле Бириккен Улуттар уюмунун башкы ассамблеясынын профилдик комитети фашизм менен күрөшүүдөгү эрдик жөнүндөгү резолюцияны кабыл алган айтты. 29-30 ноябрь күндөрү Ош шаары түрк дүйнөсүнүн маданий борбору эл аралык долбоорунун жабылыш аземи өтөт. Бул тууралуу Маданият, маалымат жана туризм министрлигинин маалымат кызматы билдирди. Салтанаттуу жабылыш азем Султан Ибраимов атындагы Ош улуттук драма театрында кеңири коомчулуктун катышуусу менен өтөт. Иш-чаранын алкагында Түрксой эл аралык уюмуна мүчө өлкөлөрдүн маданият министрлеринин 37 отуруму өтөт. Жыйынга Түрксой уюмуна мүчө жана байкоочу мамлекеттердин маданият министрлеринин катышуусу күтүлүүдө. Айта кетсек, Түрксой уюмуна Азербайжан, Казакстан, Кыргызстан, Өзбекстан, Туркия жана Түркмөнстан мүчө мамлекеттер болуп, ал эми байкоочу мамлекет катары Алтай, Гагаузия, Башкортостан, Хакасия, Саха, Татарстан, Тыва жана Кипр болуп эсептелет. Түрксой уюмунун туруктуу кеңеши өз жыйынын 1993 жылдан бери өткөрүлүп келет. Жыйында түрк дүйнөсүнүн маданий саясатын жүргүзүүнү макулдашуу максатында тегерек столго чогулуп, маданий кызматташтыкты бекемдөө жана өнүктүрүү боюнча приоритеттүү чечимдерди кабыл алышат. Кыргызстандын футбол командасынын FIFA рейтингиндеги позициясы артка кетип 96-орунга түшүп калды. Бул туурасында өлкөнүн футбол федерациясы билдирди. Жаңыланган рейтинг бүгүн 28 ноябрда жарыяланды. Ноябрь айында Кыргызстандын футболчулары 2022 жылы өтө турган дүйнө чемпионатынын тандоо турунун алкагында 2 оюн өткөрүп, атаңдаштарды өз талаасында кабыл алышкан. Кыргызстандык команда Япониядан 0-2 эсебинде утулуп калса, Тажикстан менен 1-1 эсебинде тең чыккан. Ал эми Өзбекстан менен жолдоштук беттеш өткөрүп 1-3 эсебинде утулуп калган. Натыйжада улуттук команда FIFA рейтингинде ноябрь айына салыштырмалуу 2 орунга артка жылып 96-чы сапты ээледи. Ал эми Азия футбол конфедерациясынын рейтинги боюнча Кыргызстан 14-чү орунда турат. Дүйнөлүк рейтингдин сап башына Бельгия, Франция, Бразилия чыкты. Урматтуу телекөрүүчүлөр, Нур телеканалынын мобилдик репортеру өз ишин улантууда. Мында коомдо болуп жаткан окуяларды, көйгөйлөрдү эфир аркылуу жеткирүүгө мүмкүнчүлүгүңүз бар. Ал үчүн 0553 53 0005 WhatsApp номери суткабой кызматта. Биздин эфир сиздер үчүн гана иштемекчи. Мына ушундай кабарлар менен бүгүнкү программаны жыйынтыктайбыз. Мен сиздер менен коштошуп калам. Кайрадан эфир аркылуу көрүшкөнчө саламатта туруңуздар.